Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Эй, Нурзаман баатыр, келип калдыңбы? Жакшы келдиңби? Ооба. Ай, молодец. Канчанчы, төртүнчү класс окуйт элең, а? Жакшы окуп атасыңбы? Ооба. Мен сени көрүп туруп, «Эмнени эстедиңиз?» дебейсиңби? Сурайсыңбы ошентип? Ооба. Мен дагы сендей кичинекей кезимде ошентип кар жиреп мектепке барчу элем. Кең Суу деген айылыбыз, менин азыркы кичи мекеним айыл. 0,5 метр, кээде 1 метр кар түшөт эле ушу бала кезибизде. Анан ал убакта трактор менен убагында мындай жолду ачып бербейт эле. Трактор эми айылдуу жерде тракторлор да жок да, даяр турган тракторлор. Анан ошентип сен окшоп жиреп, кар жиреп мектепке барат элем да. Ошону эстедим да, кичинекей кезим, сендей кезимде. Азаматсың го. Кел, отур. Компьютер колдонгонду билесиңби? Билбейсиңби? Үйрөнө элексиңби? Анда үйрөнөсүң. Могул сага менин атыман ноутбук белек. Компьютер да. Түшүндүңбү? Телефон колдонгонду билесиңби? Ооба. Эмне телефонуң бар? Телефон жок. Телефонуң жокпу? Атаңдын телефону барбы? Мамаңдыкычы? Бар. Анда могуну үйрөнөсүң, компьютерди, макулбу? Үйүңө алып барып коюп аласың. Интернет барбы айылыңарда? Ооба. Апаң менен атаңдын интернети бар да, телефондорунда. Футболду жакшы ойнойсуңбу? Нападающийсиңби же защитниксиңби? Нападающий. Нападающий? Ой, молодец. Анда сенден бирдеме чыгат экен анда. Мына, могу топ сага белек. Мына. Мектепте балдар менен ойнойсуң, э? Бул болсо китеп, «Уңгу жол». Улут деми, уңгу жол деген китеп мына. Биздин берген, элге берген багытыбыз. Муну дагы окусаң болот. Өзүң окуй албасаң, эжейлериңе берип кой, эжекелериң окусун, э, макулбу? А бул ноутбук жеке өзүңө. Мен телефонду эмне үчүн сурап атам сенден? Тиги колдоно аласыңбы десем, «Ооба» дедиң, бирок телефонуң жок экен, э? Мен анда сага өзүмдүн эски телефонумду берейин, колдонуп жүргөн. Эски телефон деле бир эме марка, азыр 17 чыкты беле? 17 чыкты. 17, 16 айфон, э, макулбу? Колдогонду үйрөнүп аласың. Ооба. Апаң менен атаң үйрөтүп коет, э? Жалаң бешке окуйсуң, э? Ооба. Азаматсың. Өзүң колдонгун, э, макулбу анан? Ооба. Ал аябай жакшы телефон, баардык операцияларды кылат. Видео монтаждасаң болот, түз эфирге чыксаң болот. Апаң менен апаңа тарттырбайбы, э, макулбу? Макулбу? Мен Ооба. айтасың, сураса, «Биз колдонолучу» десе, айтасың: «Жок, бул деген жеке мага берген подарок президенттин» деп, макулбу? Тамашалап атам эми, апаң менен атаң кеңешип колдоносуң. Иә. Ооба. Албайбы апаң менен атаң? Сурап калсачы? Өмүрөк ким алып алат? Сурап калса, бересиңби апаңа? Ооба. А, молодец. Мына, вот, мына бала деген. Жер планетасын жасап туруп, анан өзүн жасап коюп коюптур. «Мен бир таанымал киши болом, ошондо мына менмин» деп. Хоккей системасында планеталар. Азаматсың ушу. Ар тараптан уже таланттуу болуп чоңойсоң, жакшы, Кыргызстанга пайдаң тийген инсан болосуң. Бизде акылман мектептерин ачканбыз, билесиңби? Ооба. Кабарың барбы? Ошто да, Кудай буюрса, ачылат бир 2-3 жылда.